Сиздин саламаттыгыңызды ойлогон ден соолук программасы бүгүнкү чыгарылышын сунуштайт. Ардактуу тилек көрүүчүлөр, аны мен Сейит Амираев алып барам. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышыбыздын темасы ара төрөлгөн балдарга кам көрүү. Дал мына ушул тема боюнча эгерде сизде да кандайдыр бир суроолор жарылса, сөзсүз түрдө байланышка чыксаңыздар болот. Байланыш үчүн телефондор 082 22 код аркылуу 24487 номери жана ошондой эле WhatsApp номери дагы иштейт. 0508 87 88 97 номери. Анда студиянын кадырлуу конокторун мен сиздерге тааныштырып өтсөм. Гүлмира Жусупова, Ош шаарынын башкы неонатологу, жогорку категориядагы дарыгер. Жана ошондой эле кийинки коногубуз Минура Мамарасул кызы, Ош областаралык бириккен клиникалык ооруканасынын төрөт стационарынын неонатолог дарыгери жана биздин студент досторубуз келип отурат. Саламатсыздарбы? Студиябызга кош келипсиздер. Эң алгач айтсаңыздар, эмнеден улам балдар айына жетпей, же болбосо ара төрөлүп калат? Мен айтып кетейин анда. Саламатсыздарбы, телекөрүүчүлөр, урматтуу. Бул суроого жооп берерден мурун мен биздин келген себебибизин айтып кетейин. 17 ноябрь бул ара төрөлгөн балдарды колдоо жана аларды көз жаздымда калтырбоо ниетинде аталган күн. Ошол күнгө карата биз бул телевиденияга түз эфирге келип отурабыз жана ушул ара төрөлгөн балдар жөнүндө биз өзүбүздүн элибизге кичине түшүнүк бере кетсек деп. Эми кайсыл кезде бала ара төрөлүп калат? Бул ара төрөлгөн балдарга бир эле себеп эмес, бул көп себептер бар. Эне тарабынан ала турган болсок, бул ара төрөөгө алып келе турган учурлар бул эне эрте өз балакатка жетпей турмушка чыгып калганда ара төрөлүп калышы мүмкүн. Эненин өзүнүн ден соолугу кайсыл бир себептер аркылуу начар абалда, ал кайсылар аскандуулук, ошол эле бойго бүткөндөгү токсикоз деп коебуз. Ошол токсикозду өз убагында, өз учурунда дарылабастан өткөзүп жибергенде жана төрөт менен байланышы жок болгон эненин өзүнүн ден соолугундагы кайсы бир кемчиликтер, мүчүлүштүктөр, ал кайсылар жүрөк кан тамыр оорулары, диабет оорусу, ошол оорулар эми көбүнчөсүн ара төрөгөнгө алып келет. Кошумчалай кетсем, бул ара төрөлгөн балдарды биз кайсыл балдарды ара төрөлгөн балдар деп айтабыз. Негизинен 2004 жылдан баштап Кыргызстанда эгерде баланын салмагы 500 граммдан жогору жана боюнун узундугу 25 сантиметрден жогору болсо, 37 жумага чейинки балдарды биз ара төрөлгөн же болбосо айына жетпей төрөлгөн балдар деп айтсак болот ушул балдарыбызды. Жана негизги ара төрөлгөнүн себептери болуп, бул кошумчаласак, бул эгерде үй бүлөдөгү шарттагы таасир этиши мүмкүн. Үй бүлөдөгү чыр чатактын болушу же болбосо эгерде эне кош бойлуу мезгилинде кандайдыр бир мындай ойлонуп жана үй бүлөдөгү маселелерде терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Эгерде эне ошондой эле бул кош бойлуулукка чейин аборттун саны болгон болсо, бул дагы баланын ара төрөлүп калганына түрткү болот. Ошондой эле азыркы учурда эң мындай көп катталып жаткан бул преэклампсиянын оор даражалары, орто даражалары дагы себеп болууда. Себеби бала жана түйүлдүк менен жатындагы кан айлануу бузулат дагы, балага кычкылтектин жетиш жакшы жетпей калат жана баланын эрте дүйнөгө келишине алып келиши мүмкүн. Азыркы кезде дагы мен да кошумчалап кетерейин. Азыркы кезде мындан сырткары дагы экология деп коебуз. Экология шарты дагы ушул ара төрөлгөнгө алып келиши мүмкүн. Мисалы, азыркы биздин жаш үйлөнгөн жубайларыбыз үйлөнүп эле өз ден соолугун эч кандай медициналык көзөмөлдөн өткөзбөстөн туруп эле көбүнчөсүн Россияга кетип калышат. Ал жерде ар түрдүү эми кош бойлуулуктун өтүшүнө жакшы шарты жок жерлерде жашап калышы мүмкүн. Ошондой эле оор жумуштарды, ошол эле оор жумуштарды аткарып жатып, алардын
убагында тамактануусу бузулган, убагында тамактанбайт, убагында ошол мисалы кош бойлуу аял эң кеминде 10-12 саат уктоо керек болсо, алар уктаган ошол саатты ошол саатка ылайык укташпайт, ошого жараша тамактанбайт. Ошол эле кош бойлуунун ошол жумуш аткарган жумушунда шарты оор болуп калышы мүмкүн. Дайыма бутта туруп, эч кандай дем алышы жок. Көбүн эсе бутунда туруп жумуш аткарып, ошол аткарып аткан жумушу көбүнчөсүн химиялык заттар менен байланыштуу болуп калышы мүмкүн. Ошол кезде дагы кош бойлуктун туура эмес өтүшү ошол да ыктымал да. Ошол шартты да алып келет. Ара төрөлгөн балдар дегенде биз 6 айлык, 7 айлык, 8 айлык деп түшүнөбүз да. Бул убакыттар аралыгында мисалы балдар төрөлсө, алардын дене мүчөлөрү, бүт органдары толук жетилеби? Ошону түшүндүрүп берсеңиздер. Негизинен биз балдарды 6-7-8 ай дебей срок гестациясы деп коебуз, бул срогу деп. Мындай айтканда 22 жумадан баштап 37 жумага чейинки балдар, жана айтып кеттим, ара төрөлгөн балдар болуп эсептелинет. Бул балдардын айына жетип төрөлгөн балдарга караганда сөзсүз түрдө өзгөчөлүктөрү болот. Башкача айтканда, башынын көлөмү чоң болушу мүмкүн, буттары кыскараак, териси жука, аябай кулактары дагы жука, органдар жана системалар жагынан дагы өрчү элек болот бул балдар. Канчалык баланын срогу жогору болсо, ошончолук ошол баланын тез өнүгүп жана жашап кетүү жөндөмдүүлүгү дагы жогору болот. Себеби ошол ара төрөлгөн бала эрте төрөлгөндүгүнө, ара төрөлгөндүгүнө байланыштуу анын эненин ичинде топтогон запасы деп коебуз, бардык запасы аз болот дагы. Эгер ал бала ара төрөлгөн болсо, сырткы чөйрөдө аз запас менен ал баланын жашап кетиш мүмкүнчүлүгү ошончолук ченелген болот. Мисалы эми кайсыл ара төрөлгөн балада биринчи эле кайсыл органдары мүчүлүштүккө ээ болот. Ал ара төрөлгөн бала биринчиден эми срок гестациясы деп атат. Срок гестациясынан дагы көп нерсе көз каранды. Ал биринчиден көбүнчөсүн ара төрөлгөн балдарда бул өпкө дем алуу органдарынын Алсыз болот, алсыз эмес. Жакшы жетилген болот. Сырткы чөйрөдө ал сурфактат деп коебуз. Ошол сурфактаттын жетишсиз, ал сурфактат жетилбегендиктен ал бала төрөлгөндө дем алууга, эгер канчалык аз гестациялык срокто туулса, ал баланын дем алуу органы, жүрөк, кан тамыр айлануу органы, ошол эле ичек карын органы. Себеби ал бала сыртка чыккандан кийин эгерде азыкты эненин ичинде алып аткан болсо, сыртка чыккандан кийин биз ал баланы азыктандырышыбыз керек. Эненин ичиндегидей. Мисалы, ошол бала азыктанууга туулары менен, мисалы, төрөлгөндө ал бала азыктанууга ошол эле ичек карыны даяр эмес жана өрчүлгөн. Ошондуктан мүчүлүштүктөр болот. Сиздерге кош бойлуу эне келип, мисалы, айына жетпей төрөй турган болсо, сиздер билесиздер да. Мисалы, гинекологдор билет, анан сиздер менен кеңешип, аны төрөткө даярдайт дегенде. Ошол учурда баланын дени сак төрөлүшү же болбосо дени сак кийин жашап кетиши үчүн сиздерден кандай аракеттер болот? Баланын мисалы жогоруда айтып өттүңүздөр да, дем алуу органдары толук жетиле элек, дем алуусу кыйналат дедиңиздер. Ошол дем алуу органдарын жетилдете турган кандайдыр бир дары-дармектерди да берсеңиздер керек, Биринчиден, эгерде ушундай кош бойлуу аял төрөт үйүнө келсе, аны гинекологдор, дарыгерлер тарабынан даярдалуу башталат. Мындай айтканда, дексаметазон деп коет. Бул баланын өпкөсүнүн ачылышына жардам берет. Ошону курсту толук алышат жана 1 сутка өткөндөн кийин ошол баланы төрөтүп алганга аракет кылышат. Бирок эгерде бул плановый түрдө келсе, мындай айтканда, эгерде энесинде кандайдыр бир жүрөк кан тамыр оорусу болгон болсо, же болбосо преэкламсиянын оор даражасы болгон учурда, мындай балдарды, аялдардын кош бойлуулугун эрте төрөтүп алышат негизинен. Ушул учурда ушундай даярдаганга жетишет да. Бирок кээ бирки учурлар болот, үйдөн эле толгоо башталып төрөлүп калган учурлар болот. Бирок биз ар дайым ушундай балдарды кабыл алганга даяр турушубуз керек, даярданып турабыз. Мындай айтканда, андай балдар төрөлгөндө кубез деп коебуз. Негизинен ара төрөлгөн балдарга эң негизги бул жылуулук,
ошондой жылуулукту биз бериш үчүн мындай балдарды кувезге жаткызабыз. Анда негизинен жылуулук, абанын температурасы, ошондой эле нымдуулукту маани беребиз. Баланын салмагы канчалык кичинекей жана срок гестациясы канчалык төмөн болгон сайын ага температуранын жана нымдуулуктун дагы жогору болот. Нымдуулук 70%дан жогору, ал эми температура 36,5 чейин берсек боло берет. Качан гана бала ошондой эле өпкөсүн ача тургандагы жана айтып кеттик, сурфактант деп. Эгерде баланын өпкөсүндө сурфактант жетишсиз болгондуктан мындай балдарга негизинен төрөлгөндө эле ошол сурфактант деген препаратты, дарыны куюш керек өпкөсүнө. Жана сипап аппаратыбыз бар. Мындай айтканда ошол өпкөсүн толук ачып бере турган аппарат, ошолго балдар жаткызылат. Бирок ага да жаткызыш үчүн срокуна карата өзүнүн критерийлери болот. Эгерде кээрки учурлар болот, биз шкала боюнча баала алабыз мындай балдарды. Кээрки балдар балким срогу жакшыраак болгон үчүн төрөлгөндөн кийин жөн эле кислородко жатышы мүмкүн. А кээркилер сипап аппаратына жатышы мүмкүн. Эгерде дем алуусу начар болсо жана срогу өтө кичинекей болсо, мындай балдар жасалма дем алдыруу аппаратына жаткызылат. Мисалы мен да ушул суроо боюнча толуктап кетсем, мурунку биздин ушул ара төрөлгөн балдарга биздин эле Кыргызстандын өзүбүздүн эле төрөт стационарында мисалы ошол сурфактанттын жетишсиздиги же болбосо жана профилактика деп коебуз, алдын ала эгерде ара төрөлгөнгө биздин көзүбүз жетип бул бала баары бир ара төрөлөт десек, биз алай алды даярдайбыз деп атпайбы? Ошол даярдоодо эгерде полный курс деп коет, эгер толук курсун алса, ал бала канчалык 1,5 килограммдан 2,5 килограмм аралыгында туулса, же 1 килограммдан 1,5 килограммга чейинки туулган балдар деле ушул профилактиканы толук кандуу алган болсо, ал балдар өзүнүн салмагынын жана гестациялык срогунун кичинекейине карабастан туулганда жашап кеткенге мүмкүнчүлүктөрү бар. Көбүнекисин ал балдар жашап кеткенге мүмкүнчүлүгү бар болуп туулат. Демек, бүгүнкү күндө сиздер иштеген төрөт стационарында мына ушул ара төрөлгөн балдардын жашап кетүүсүнө толук шарттар бар деп түшүнсөк болот, Себеп дегенде мурда дарыгерлер айтып калышат, мисалы ушул сиздер айткан аппараттар дагы жок болуп, кээде ушул апасынын же болбосо бир туугандарынын денесине салып деле ушундай кам көргөн учурлар болгон деп айтып калышат да. Апасынын денесине салып деген бул бизде контакт кожа деп коебуз. Мындай айтканда бул ыкма метод кенгуру деп аталат. Бул ыкма азыркы учурда деле колдонулуп келет, себеби анын өзүнүн мындай критерийлери болот да. Эгерде бала өзү алдынча дем ала алган болсо, дем алса, салмагы 1,5 килограмм, 1 килограммдан жогору болгон болсо, мындай эмүү рефлекси болсо, мындай балдарды кенгуру кылып энесинин койнуна салып беребиз. Себеби ошол учурда экөөнүн ортосунда дагы эмоционалдык контакт болот, эненин сүтүнүн жакшы келишине, бала дагы энесин сезип турат, балага дагы энеге да өтө жакшы таасирин далилденгени үчүн бул метод азыркы учурда Кыргызстан боюнча, бүт дүйнө боюнча кеңири жайылтылып келатат. Жакшы, кийинки суроо биздин студиябызга студенттер келген, анда студенттерден болсун, Саламатсыздарбы? Бул ара төрөлгөн балдар кээ биркилер жашап кетет, кээ биркилер жашабай калат да. Себеби эмнеде? Жашап кетет, жашап кетпейт деп, эми себеби бул себептер аябай эле көп. Биринчиден бул канча салмакта туулду жана ошол жашап кеткенге ошол бала жашап кеткенге ошол баланын бардык органдары, ошол эле өпкө, жүрөк, кан тамыр, дем алуу органдары эч кандай төрөт учурунда эч кандай травма, эч кандай бир орчундуу бир закка желбей, эгерде этиятталып, ошол бардык ыкмалар менен өз убагында бардык шарттар менен туура төрөлсө, ал балага биз эч кандай ошол жогоруда айтып кеткен эле, эгерде кайсыл жагынан, кайсыл система жагынан, өпкөбү, башка жагынан, кайсыл жагынан кыйналып калса, биз ошол мүчүлүштүктү жоюп, медициналык жардам бере алабыз. Бирок деген, эгер мисалы ошол кичинекей, биринчиден ошол кичинекей салмакта, ошол төрөгөн аял кан жоготуу менен төрөлүп калган болсо, биз отслойка деп коебуз.
жатындан баланын плацентаны ажырашы, ал убакта бала өтө оор абалда төрөлөт. Бир гана өпкө жүрөк эмес, ал бала кан жоготу менен да төрөлүшү мүмкүн. Ошол кан жоготуну көбүнесин биздин баланын мээси ушунчалык назик болгон үчүн ал кан жоготууга туруштук бере албайт. Ошол кезде баланын герминали деп коебуз. Бул биздин өзүбүздүн медициналык терминде герминальный кан тамырлары. Алар туруштук бере албайт дагы, ошол герминалдык кан тамырлары жарылып кетүү учурлары болот. Андай баланы сактап калуу чындыгында кыйынга турат. Андай балдарды биз көбүнчөсүн жоготуп алабыз тилекке каршы. Жакшы, кийинки суроо дагы ушуга байланыштуу экен. Мисалы, эмне үчүн дейт 6-7 айлык төрөлгөн балдардын көбү жашап кетет дагы, 8 айлык төрөлгөн балдар жашабай калат деген суроо. Мисалы, эл арасында 8 айда бала уктап төрөлөт экен, анан ошон үчүн жашабай калат деген дагы маалыматтар айтылат да. Бул нерсе көпчүлүктү кызыктырат да, бул суроочу. Медициналык көз карашты алганда биз бул нерсени туура эмес деп билебиз. Себеби биз үчүн канчалык баланын срок гестациясы жогору болсо, балага жашап кетүү мүмкүнчүлүгү ошончолук жогору да негизиненчи. Бирок жана мына балада жакшы суроо берди. Кээ бир учурлар болот, 2 килограммдык бала төрөлүп бул бала жашабай калышы мүмкүн, ал эми 1,5 же 1 килограммдык бала жашап кетиши ыктымал да. Анан элдерде суроо туулушу мүмкүн, эмнеге бул бала жашап кетти, бул эмнеге бул бала жашабай калды депчи. Негизинен эң негизги бул эненин саламаттыгы да. Ошол эненин кандай эне төрөдү, саламаттыгы кандай жана кош бойлуулук учуру ошол энеде кандай өттү деген суроо болушу мүмкүн. Себеби мисалы 1,5 килограммда салмактагы төрөлгөн аялдын энесинин ден соолугу өтө начар эмес. Жана келген учурда өпкөсүнүн ачылышы үчүн полный курс дексаметазонду алган болсо, жанакы бала анан бала төрөлгөндө дагы жакшы жылуулукту сактап, баланы жакшы кабыл алганда дагы булар бири-бирине байланышкан цепочка деп айтып койсок болот. Ал эми 2 килограммдык бала келди, айына жетпеген бала. Айтып кеткендей эле кан кетип калды да аялдан. Жана аял келип эле аялды кейсарево жол менен төрөтүп алдык дейли. Бирок аялда аябай көп кан кеткен үчүн бул бала салмагы 2 килограмм болсо дагы бул балага таасирин тийгизди. Себеби балага жакшы кан барбай калышы мүмкүн. Ошондой эле баланын мээсинде майда кан тамырлар герминальный матрикс деп коет, ошодон кан кетиши мүмкүн. Органдарына, бүт органдарына кислород кычкылтектин жетишсиздиги болушу мүмкүн. Ошолордун баардыгын таасир этет дагы, кайрадан ошол 2 килограммдык же 2-400 балдар дагы жашабай калышы мүмкүн. Демек, бул бир гана баланын салмагынан гана көз каранды эмес деп дагы айтсак болот да. Ар түрдүү жеке мисалдар түрткү болушу мүмкүн да. Жакшы. Ушуга байланыштуу эле дагы бир суроо келген. Негизинен канча салмактан баштап сиздер сактап кала аласыздар деген суроо калыптыр. Канча мисалы биздин Кыргызстандагы сиздердин тажрыйбаңыздарда канча салмактуу ушундай ара төрөлгөн балдарды сактап бүгүнкү күндө чоңоюп жатат? Эми мынча кандай десем, статистикага алганда биздин өзү Минздравтан биздин ар түрдүү приказдарыбыз бар, эми өзүбүздүн жумушубузга байланыштуу. Биздин эми төрөт стационарында жашап кете турган деп биз 22 гестациялык сроктон баштап төрөлгөн, 36 деп атпайбыз, 22 гестациялык сроктон төрөлгөн балдардын баардыгы жашап кетүүгө жашап кетет деген өзү жашап кетет деп биздин аныктама берилген. Бирок ошонун ичинде биздин төрөт стационарыбызда 1,5 биздин Кыргызстандын шартында, биздин медицинабызга байланыштуу 1,5 килограммдан жогорку балдар толук канды жашап кетүүгө укугу кандай мүмкүнчүлүгү бар деген эме указ менен ошол менен иштеп келатабыз. Ал эми 1 килограммга чейинки же 1000 граммга чейинки салмактагы балдардын жашап кетүү шансы өтө аз. Бул бүткүл дүйнөлүк статистика. Себеби чет өлкөлөрдө мындай балдарды жашап кетүүсүнө күрөшүү үчүн мамлекеттен дагы өтө көп деңгээлдеги суммадагы акчалар бөлүнөт, каражаттар. Аларды 1 жылдап караган учурлар болот. Бизде деле мындай балдар жашап кетиши мүмкүн, бирок статистика таянсак 1 килограммга чейинки балдардын
9-10 гана бир жылда жашап кетиши мүмкүн экен. Себеби бизден жакшы кылып, биз кийинки этапка которуп кийин аны үйгө чыгаргандан кийин деле алардын мындай осложнениялары калат экен дагы, кабылдоолору калат экен дагы. Бул балдар 1 жашка чейин дагы көптөгөн түрдүү өпкөнүн жабыркашы же болбосо жүрөк кан тамыр оорулары менен да ооруп 1 жашка чейин дагы көптөгөн ооруларга кабылданышат дагы. Жашап кетүү мүмкүнчүлүгү аз болот. Айына жетип төрөлгөн балдарга караганда. Бул 1 килограммга чейинки балдардын эмеси. Ал эми 1,5 килограммга чейинки балдардын жашап кетүү мүмкүнчүлүгү көп жогору. Биздин Кыргызстан боюнча статистика боюнча 70%га чейинки балдар жашап кетүү мүмкүнчүлүгү бар. Сиздин жумуш тажрыйбаңызда канча салмактагы бала жашап? Биз негизи Облтур өтүүгө 1-чи этап болуп эсептелинебиз. Мындай айтканда бизге энесинин ден соолугуна байланыштуу балдарды эрте төрөтүп алышат көбүн эсе. Жана мындай балдар биз 600 грамм, 700 грамм балдарды дагы 1-чи жардамды көрсөтүп, өпкөсү өзү дем алып калгандан кийин биз 2-чи этапка которуп беребиз негизи. Мындай балдар былтыркы шаардык төрөтүү стационарында шаардык төрөтүү стационарына которуп беребиз. Ал жактан кайрадан үйүнө чыгарып бергенге чейин ал жактагы дарыгерлер кам көрүшөт. Мисалга ала кетсек, эгерде бизде 1 жылда айына жетпеген балдар 6-8% түзсө, анын ичинен 1-2% гана жашабай калышы мүмкүн, калган балдарды которуп беребиз. Ал эми калган ден соолугу бул кийинки дарыгерлер менен дагы байланыштуу болот. Ар бир этап өзүнүн ишин кылат, мындай айткандачы. Жакшы, телекөрүүчүдөн дагы бир суроо келген. Саламатсыздарбы? Мен да ар дайым дейт, ПТС менен төрөйм дейт. Анан 1-чи баламды ара төрөгөм, бул нерсенин алдын алса болобу деген суроо калтырды. Жакшы суроо экен. ПТС деген бул преэклампсиянын оор даражасы деп айтып коебуз. Мындай айтканда, бул кош бойлуулуктун оорусу. Бул аялдарда бир гана кош бойлуу мезгилинде гана байкалат, башка учурда байкалбайт. Ал эми бунун негизги себеби бул бөйрөктүн оорусу жана бала болуп эсептелинет. Эгерде преэклампсиянын оор даражасы болсо, негизинен кайсыл гестацияда болсо, аны дарыгерлер дарылаганга аракет кылышат. Жана эгерде давлениясы түшпөй аткан болсо, жана аялга таасирин катуу тийгизип аткан болсо, анда бул баланы эрте төрөтүп алганга аракет кылышат. Себеби бул учурда негизинен дарыгерлер баланын эмес, эненин саламаттыгын, эненин ден соолугун ойлошот да. Ошол учурда плановый балага дагы өпкөсүн ачкан дексаметазон полный курс жасап, ал баланы же эненин өзүн төрөткөнгө жол беришет, же болбосо кесарево жол менен төрөтө алышат. Азыркыга чейин айтып калышат, преэклампсиянын себеби так аныкталган эмес депчи. Себеби кээ бирки учурда ал аялда өнөкөт болуп ар бир төрөттө байкалса, кээ бирки аялдарда 2 баласында байкалбаса, кийинкисинде болушу мүмкүн. Же 1-чи төрөтүндө болсо, кийинкилеринде болушу мүмкүн, болбошу мүмкүн. Бирок негизги себеби болуп бул бөйрөктүн өнөкөт оорусу болуп эсептелинет. Демек, дарыгерге кайрылып, кеңештерди угуп, дарылана турган болсо, бул нерсени алдын алса болот деп түшүнсөк болот. Кийинки суроо, саламатсыздарбы? Мен 36 жаштамын. Азыр кош бойлуумун дейт, 6 айлык дейт. Анан кээде дейт, курсагым дейт, ушу түйүлүп ооруп атат, тонус болуп калат дейт. Анан дарыгерге кайрылсам, йодофор деген дары жазып берди деген суроону калтырды да. Бул эми суроо чындыгында биз неонатолог дарыгербиз. Бул кош бойлуу аял көзөмөлдө акушер-гинекологдун, өзүнүн жашаган жериндеги акушер-гинекологдун тыкыр көзөмөлүндө болуш керек. Жана тонус деп атпайбы, ал деген эми как неонатолог катары айтканыбызда, ошол кош бойлуунун организминде бир кандайдыр бир өзгөчөлүктөр, мүчүлүштүктөр болгон үчүн жатын тонуска келип атат. Ал жөндөн жөн болбойт. Ошондуктан ал акушер-гинекологго кайрылып, ошол акушер-гинекологдун тыкыр көзөмөлүндө болушу керек. Бул көрүүчү тынчсызданганын себеби, мисалы, жашым 36-га чыгып калды, мен кеч төрөгөн үчүн дагы ушундай эрте төрөп калбаймынбы деп кооптонуп, ушу сиздерге кайрылган
сиздерге кайрылып жатат десем болот да. Ара төрөлгөндүн дагы бир себеби бул ошол жашы өтүп төрөгөн дагы болуп эсептелинет. Ошондуктан эгерде жашы өтүп жашы өткөн мезгилде кош бойлуу болуу дагы бул өзүнчө бир чоң рискке кирет. Ошондуктан тыкыр акушер-гинекологдун, участоктогу акушер-гинекологдун көзөмөлүндө болуш керек. Менимче биздин гана кеңешибиз эмес, өзүнүн жашаган жердеги участкасына барып, жакшы кеңеш алып алса жакшы болмок деп ойлойм. Жакшы, кийинки суроо аудиториядан болсун. Кандай суроо бересиз? Саламатсыздарбы? Айына жетпей төрөлгөн балдар дени соо деле төрөлүшү мүмкүнбү? Же сөзсүз бир оорусу менен төрөлөбү? Айына жетпей төрөлгөн балдардын бардыгы эле оорлоо төрөлбөйт. Алардын бир гана өзгөчөлүгү ошо салмагы кичинекей. Бирок мындай караганда кислород деп коебуз. Кислородго кычкылтекке муктаж эмес, өзү дем ала алат, өзү эне сүтү менен багууга толук кандуу эне сүтү менен бакканда уход кылып деп коебуз. Ошол көзөмөлдө кадимкидей эле жашай берет. Жана бул балдарга өзгөчөлөнүп гана жылуулук, убагында тамактандыруу, туура тамактандыруу, ал эненин эмчегинин сүтү. Ошол бардык балага көрүлгөн камкордукту туура кылган болсо, ал бала кадимкидей эле өсүп чоңое берет. Мына ушул ара төрөлгөн балдар кандай ооруларга кабылып калышы мүмкүн? Себеп дегенде баары бир өзүнүн айына жетпей төрөлүп атпайбы? Кандай оорулар коштоп калышы мүмкүн балдардычы? Айына жетпей төрөлгөндүгү үчүн бүт орган системаларында жетишсиздик болот мындай балдарда. Ошондой эле ошол менен мындай балдарда кээ бирки учурларда тубаса кемтик оорулар менен да коштолушу мүмкүн. Жүрөк кан тамырларында мисалга айта кетсек, ошондой эле кийин мындай балдар иммунитети дагы жетишсиз болгондуктан мындай балдар кийин тез пневмония менен оорушу мүмкүн. Жана айтып кеттик, ичеги ашказан оорулар системаларда жакшы жетишпеген болот. Жана биз берген сүттү дагы жакшы сиңире албашы мүмкүн. Жана ошонун эсебинен янек деп коебуз, ичегилеринде жара пайда болуп кетет кээде. Мындай учурда хирургиялык көрсөтмөлөр дагы кездешип калат мындай балдардачы. Токтоп кетейин. Мисалы эми биз айтып атпайбызбы, ара төрөлдү деген сөз өзү эле айтып атат, ара депчи. Ошо ара төрөлгөн балдардын бардык орган системасы өрчүй элек. Сырткы чөйрөдө өзүнүн функциясын толук кандуу аткара албайт. Ошол кезде ошол өрчүгөн эми сыртта өрчүп, мисалы баш мээни алган болсок, же бул нерв сезимтал органдарын алган болсок, эгерде ал жакшы өрчөйлүктө туулган болсо, сезимтал органдардын кайсы бир жеринде мүчүлүштүк болсо, ал өзүнүн изин калтырат. Жүрөк кан тамырлар оорусу, ал эгер жүрөк өзүнүн из-за незрелости сердца деп коебуз, ошол жүрөк өзүнүн жетилбегендигине байланыштуу, ал жерде жүрөктүн кемтиктери болуп калышы мүмкүн. Ошол эле айтып кеткендей, ичек карын деп атабыз, жаңы арал төрөлгөн бала, мисалы төрөлөрү менен эле ал эненин эмчегин сүтүн мындай калганда сиңире албайт. 24 сааттын ичинде биз төрөлөрү менен эле ал балага биз сүт бербейбиз. 24 сааттын ичинде ошол ичек, карын өзүнүн фермент сокторун иштеп чыгарып, жана өзүнүн ошол биз берген сүттү сиңиргенге чейин биз күтө турабыз. Акырындык менен анан баланын өзүнүн рефлекстерине ушул кандай бул бала даярбы деп анан акырындык менен 1 миллилитр деп коебуз, 1 граммдан сүт берип баштайбыз. Акырындык менен биз ичегисин көндүрүп ошол тамакка. Ошондо дагы бир гана эненин гана сүтү жагымдуу. Андан сырткары башка дагы системаларда мүчүлүштүк болот. Ошол мүчүлүштүктөр ара төрөлгөн балдардын туулары менен эле билинбейт. Мисалы слух, ал баланын угуу эмеси барбы жокпу дегендей, көрүү, ал акырындык менен байкалат. Ошол нерселер чындыгында ата-энелер үчүн кыйын учур болуп калат, кийинирээк билинип калган үчүн. Ошон үчүн алдын ала невропатолог деп коебуз, генетик, невролог, ошолордун бардыгынан 2 айлыгында ошол балдар көзөмөлдөн өтөт.
кечиктирилгис медициналык өз учурунда жардам алыш үчүн. Демек сиздер менен ар дайым байланышта болуп, сиздердин көзөмөлүңүздөрдө дайыма учетто туруп чоңойтуу керек экен да. Мындан сырткары ара төрөлгөн балдарга кандайча кам көрүш керек? Мисалы, энелерге кеңеш катары айтып өтсөңүздөр, мисалы сиздер бир жума карайсыздарбы, 2 жума карайсыздар, же болбосо бир ай карайсыздарбы, анан энесин өткөрүп бересиздер да. Калган бардык баланын ден соолугу үй шартындагы кароодон дагы көз каранды деп айтсам болот да. Ушул боюнча кеңеш айтсаңыздар. Ара төрөлгөн аялдын сөзсүз эле бул ар бир эле ара төрөлгөн эмес, жалпысынан эле төрөгөн аялды психологиясында баары бир өзгөрүү болот. Ал эми ара төрөлгөн аялдарда алдынан дагы көбүрөөк, себеби мен ара төрөдүм, менин балам жашап кетеби деген чоң суроо аялды кыйнайт. Жана коркунуч пайда болот. Ошондуктан биз аларга биринчи ара төрөлгөндө психоэмоционалдык деп коебуз, психоэмоционалдык жардам көрсөтүлөт медициналык тараптан, ал колдоо иретинде. Анан кийин биздин кеп кеңештер, ошол баланы кантип кармаш, алар ушундай учурлар болот, кичинекейлигинен кармагандан да коркуп, өзүнүн баласынан чочулайт. Себеби мен кандайдыр бир балама зыян келтирип койбойн деп. Ошол энени психоэмоционалдык жактан даярдоо менен ошол балага кандай уход кылып, кантип эмизип, кантип кийинтип, кантип кармап, кандай баланы уход кылыштын ошол биздин жардамыбыз менен жана биздин медайымдардын жардамы менен жардам көрсөтүлөт. Ара төрөлгөн балдарды үйүнө жооп берип жатканыбызда ара төрөгөн энеге сөзсүз түрдө өзүбүздүн кеңештерибизди берип өтөбүз. Дайыма айтып келебиз, негизи балага эң керектүү нерсе бул жылуулук жана эненин сүтү деп. Эне сүтү боюнча дагы, эне сүтү менен эмизүү боюнча дагы өзүбүздүн кеп кеңештерибизди беребиз. Жылуулук демекчи айтабыз, үйүңдө баланы кармаган комнатанын температурасы ар дайым 25 градус болуш керек, жок дегенде. Жана өзүңүн гана сүтүң менен эмизишиң керек, жаланган эне сүтү менен. Себеби эне сүтүнүн артыкчылыктарын айтып кетебиз. Бул энелерге өзү үчүн жана бала үчүн кандай артыкчылыктары бар, айына жеткен балдарга кандай жакшы болсо, айына жетпей ара төрөлгөн балдар үчүн эне сүтүнүн артыкчылыгы андан да жогору болуп эсептелинет негизинен. Жана аларга өзүбүздүн кеңешибизди беребиз. Эгерде жана айтышат да, качан эшикке алып чыгып айландырсам болот баламды деп, ошол учурда дагы айтабыз, салмагынан көз каранды болот. Эгерде балаңдын салмагы 2,5–3 килограмм болуп калса, анда көчөгө чыгып таза абага алып чыгып айландырсаң болот. Андан дагы бир канча минут, 5 минут биринчи, андан кийин күндөн күнгө кошуп кетсең боло берет деп да кеңешибизди беребиз. Ошондой эле көбүнчө сурап калышат, кантип жуунсам болот, качан жуунсам болот деп. Анда дагы айтабыз, эгерде бул дагы балаңдын салмагынан көз каранды болот. Эгерде биз 1,5 килограммдан жогорку салмакта төрөлгөн балдарды үйүнө чыгарып жатсак, анда мындай балдар негизинен 10 күндөн кийин үйүнө барганда жуунса боло берет энеси. Бирок көбүнесе мындай балдарды биз экинчи этапка которуп беребиз. Бирок салмагы 1,5 килограммдан 1,800–1,700 болуп, бирок энеси өзү баласына жакшы кам көрө алса, биздин төрөтүүбүздө жана ал бала энесинин сүтүн жакшы сиңирип, 3 күндүн ичинде катарынан салмагын жакшы кошсо, анда биз участоктогу врачтар, дарыгерлерге чалып, өзүбүз тапшырып баланы участокко чыгарып беребиз мындай балдардычы. Жакшы. Кийинки суроо саламатсыздарбы? Мен 34 жумада төрөгөм дейт. Анан балам дейт, кийин чоңойгондо дейт, өпкө ооруларына чалдыгып калбайбы? Же болбосо мындай иммунитет алсыз болуп, бат-бат ооруй турган болуп калбайбы деген суроону калтырыптыр да. Гүлмира айым. 34 апталык бала бул толук кандуу эле жашоого мүмкүнчүлүгү бар болуп эле туулат. Бул коркунуч орунду эмес. Жогоруда айтып кеткендей, ал баланы убагында ошо тамак азыктандыруу, ошол эмчек сүтүн эмизүү, дененин табын туура кармоо, ошол эле бала менен эне жаткан комнатанын температурасын туура кармаса,
убагында тамактандырып, убагында жакшы азыктандырса, эч кандай алындай коркунуч болушу мүмкүн эмес. Кабылдоолор коштолбойт Кабылдоолор экен. коштолбойт. Эми ал баланын иммундук системасы чындыгында жок деп айтпайбыз, бирок толук кандуу өрчүгөн эмес. Бирок биздин ошон үчүн биз ошол айткандарыбыз, ошо критерийлерибиз ошол бала күнүнө салмак кошуп жатабы, ошону эне байкоо жүргүзүшү керек. Күндөн күнгө баласынын чоңойгонун байкап атабы, эмчек эмизип аткан кезде жакшы бала тое эмип атабы, уйкусу убагындабы, жана андан башка бүт критерийлерин айтып түшүндүрөбүз. Ошолорго байкоо жүргүзүп, биз айткан кеп кеңештерди туура аткарган болсо, ал бала толук өсүшкө мүмкүнчүлүгү бар. Жакшы, кийинки суроо аудиториядан. Суроо бере берсеңиз болот. Саламатсыздарбы? Менин суроом, азыркы учурда Кыргызстанда статистика боюнча ара төрөлгөн балдардын саны азайып жатабы, жыл өткөн сайын же тескерисинче көбөйүп жатабы? Статистикага таянсак, бир жылда мисалы 100-150 миң бала төрөлсө, ошонун 6-8% бул ара төрөлгөн балдар түзөт экен негизиненчи. Бирок статистика боюнча жыл сайын ара төрөлгөн балдардын саны өсүүдө. Анын мисалдарын, себептерин жана айтып кеттик. Бул жаштардын көбүнесе эрте баш кошкондугунда жана баш кошуп эле башка чет өлкөгө иштеп барып жана эрте медициналык көзөмөлгө турбай, учетко турбай аткандыктары себеп болууда да. Мындан бир нече күн мурда мен ушундай эне баланын саламаттыгы деген семинарга катышып калдым эле да. Ал жерде айтты да, мисалы жаштар эгерде дени сак бала төрөйм десе, анда 20-21 жашта энелер төрөсө болот деген ушундай маалымат айтылды да. Бул боюнча сиздердин оюңуздарды уксак. Кантип түшүндүрүп бересиздер? Ошол убакытта мисалы эненин ден соолугу, эненин ден соолугу эне болууга даярбы деген. Эми 20-21 жаштагы эгерде ошол эненин ден соолугу бардык тарабынан жакшы болгон болсо, медициналык көз менен караганда ал кош бойлуу болгонго жана толук кандуу здоровый дейбиз, эми ден соолугу чың ымыркайды төрөгөнгө. Жакшы, кийинки суроо мындай. Негизинен ушул балдар төрөлгөндө ушул төрөт үйүнөн эле эмдөө жасалат, БЦЖ деп коет. Ара төрөлгөн балдарга жасалабы? Анан деги эле ушул эмдөөгө алып барса, вакциналарды балдар көтөрө алабы? Алардын ден соолугу. Биздин төрөт үйүндө ошол бардык эле төрөлгөн ымыркайга бул өзү 2, мурун 3 жасалчу, азыр 2 эмдөө жүргүзүлөт. Бул 2 эмдөө, бул биринчи төрөлгөндө эле 24 сааттын ичинде жасала турган эмдөө ВГВ деп коебуз. Вирусный гепатит оорусуна каршы жасалган эмдөө. Ал эми экинчиси бул БЦЖ деп коебуз. Бул туберкулез оорусуна каршы жасалган эмдөө. Ал эми ара төрөлгөн балдардын ушул 2 эмдөө тең эле жасалат, бирок деген алардын биз салмагына карайбыз. 1,5 килограммдан жогору, температурасы, дене табы стабильный деп коебуз, дене табын кармаган, өз алдынча дем алган, ошол состояниясы биз канааттандыралык болгон ара төрөлгөн балдарга ушул 2 эмдөө жасалат. Жакшы, саламатсыздарбы? Менин балам азыр 1 айлык дейт, төрөлгөндө жүрөгүндө шуму бар деп айтты эле дейт. Анан бул кетеби өз убагы менен деген суроо калтырыптыр да, кыскача. Эгер аны балким төрөт үйүндө айткандар шуму бар деп, бул физиологический деле болушу мүмкүн. Себеби балдар төрөлгөн учурда негизинен артериальный проток жана овальный окно деп коебуз. Ушул 2 тешиги көпчүлүк учурда эгерде бала кыйналып төрөлүп калган болсо, көбүнчө ушул 2 тешиги жабылбай калат дагы. Биринчи күндөрү ушундай шум угулушу мүмкүн. Негизинен артериальный протокту дагы биз айтып калабыз, 3 айга чейин задержка закрытия деп мындай кечигип атат, жабылганы деп гана диагноз коюп бере алабыз. Порок сердца деп айта албайбыз. Ал эми 3 айлык мезгилинде көбүнчө мындай энелер текшертиришет жана ошол текшерген учурда жабылып калса, анда бул жакшы физиологический
тешиктин жабылып калуу процесси кечеңдеген учур болот да. Анын ошондуктан сөзсүз түрдө эгерде төрө түйүндө уккан болсо шумду, кийин өзүнүн учетко турган жеринде дагы текшертирип турушу керек. Буну норма экен, физиология экен деп дагы таштап коюуда туура эмес. Ошол шум деп айтып атканда, мисалы биз эми ал ошол шумду угуп туруп эле жөн эле калбастан, ал шумдун экиге бөлүп, бул жана физиологиялыкпы же патологиялык порог сердцебы деп ошол эхокардиография азыр биз бардыгы эле ошол шум угулган балдарга эхокардиографиядан өткөзөбүз жана ошол эле кезде эхокардиографиянын результаты боюнча энеге биз толук кандуу түшүнүк беребиз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Гүлмира Жусупова, Ош шаарынын башкы неонатологу, жогорку категориядагы дарыгер жана ошондой эле кийинки коногубуз Минура Мамарасул кызы, Ош областар аралык бириккен клиникалык ооруканасынын төрөт стационарынын неонатолог дарыгери жана шаарыбыздын студенттери болду. Сиздерге рахмат айтабыз, атайын убакыт бөлүп, дал ушул тема боюнча жалпы телекөрүүчүлөргө жакшы маалыматтарды бердиңиздер. Суроолор аябагандай көп, калган суроолорго сөзсүз түрдө эфирден сырткары жооп бересиздер деген ойдомун. Ишиңиздерде ийгиликтер болсун. Ушун менен Илим жана билим телеканалынын ден соолук программасы өз соңуна келип жетти. Мен Сейит Амираев алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.